Мөөнөтүнөн мурда үгүт иштерин жүргүзүүгө мыйзам жол бербейт. Бирок Оштогу Ал-Бухари Алай мечитинде шайлоого карата үгүт иштери болгон. Маалыматты мамлекеттик дин комиссиясы тастыктады. Териштирүү иштери жүрүп, аталган мечиттин имамына эскертүү берилген. Жума намазга топтолгондор арасында үгүттөө иштерин жүргүзүүгө тыюу салынат. Мыйзам боюнча мындай факты мечитте катталган болсо, имамды кызматтан четтетүүгө чейинки жазалар каралган. В этой мечети настолько наши сотрудники выявили. Биз ал мечиттин имамын дароо чакыртканбыз. Эч кандай үгүттөө иштери болгон эмес деп түшүнүк кат жазып берген. Талапкер ал жерде кайрымдуулук өткөргөнү үчүн жөн гана аты жөнүн атаган экен. Башка сөз болгон эмес деди. Ошентсе да эскертүү бергенбиз. Тоже незаконно получается. Мыйзамга ылайык үгүт иштери мечиттен башка жайда жүргүзүлүүсү шарт. Анткени саясат менен динди аралаштырбаш керек деген негизде. Мындан улам үгүт иштеринде мечиттер да тыкыр көзөмөлгө алынат. Шаардык кеңешке үгүттөө иштери башталганы менен коронавирус боюнча коюлган чектөөлөр тоскоол болушу мүмкүн. Штаттын да чечими бар, ушундай массалык иш-чараларды өткөргөнгө деген чечим бар. Бирок бизде мыйзам бар. Штаттын чечими же болбосо өкмөттүн токтому бул мыйзамдагы нормага өзгөртө албайт. Шайлоодогу мыйзам бузууларга жазаны күчөтүү долбоору иштелип чыгып, жогорку кеңештин талкуусунда турат. Президент Сооронбай Жээнбеков дагы ал мыйзамды тезирээк кабыл алып берүүнү сунуштаган. Өзгөртүүлөргө ылайык административдик ресурсту кыянатчылык менен пайдалангандарга 30 000 сомдон 60 000 сомго чейин айып салынат. Ушул эле жоосунду мамлекеттик же муниципалдык кызматтын жетекчиси жасаган болсо 1-2 жылга кызматтан четтетилет. Ал эми добушун саткандарга айып пул салынат. Шайлоо боюнча өзгөртүлгөн мыйзам жергиликтүү жана шаардык кеңештин шайлоосунда колдонууга жетишпей калат. Анткени долбоор эми гана биринчи окуудан колдоо тапкан. Штрафтың санкциялар эркинен ажыратканга чейин барган. Жана ошол саясий партия же талапкерби эгерде ошол подкупка же болбосо административдик ресурска тиешеси болсо, аларды талапкерлигин гонкадан четтеткенге чейин санкциялар азыр деле бар. Аны шайлоо комиссиялары жана сот органдары аны пайдаланса болот. Шайлоонун катаалданган тартиби учурдагы шайлоого керек болчу дешет. Анткени бул жолку шайлоодо да башаламандык менен коштолот деген божомолдуу ойлор бар. Анткени бул талапкерлердин арасында басымдуусу мамлекеттик кызматкерлер аттанышкан. Ага ылайык административдик ресурс колдонулбайт деген сөздөр абсурд. Пока окуудан өтүп, ал күчүнө киргенге чейин биздин шайлоо өтүп кетет да. Муну мурда эле жасаса болмок. Анткени мына акыркы 2 жылдан бери ушул шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү боюнча абдан көп талкуулар болду. Муну коомчулук да каалап калды да. Себеби коомчулук дагы тажады ошондой. Электоратты сатып алуудан, шайлоодогу бурмалоолордон, бут тосуулардан, түрдүү жаман көрүнүштөрдөн. Ошондуктан муну биз мурдараак башташыбыз керек эле. Мыйзам долбоорунда депутаттардын жоопкерчилиги күчөтүлгөн. Мисалга, 1 жылда 4 жолу катары менен сессияны калтырган депутат автоматтык түрдө мандаттан ажыратылат. Шайлоого карата тартип күчөтүлгөнү менен канчалык деңгээлде иштеши күмөн жаратат. Анткени Кыргызстанда өткөн ар бир өнөктүктө мыйзам бузууларга көз жумушат. Өзгөртүүлөрдү киргизиш керек. Дүйнөлүк практиканы эске алыш керек. Биз баягы эски эле мыйзамдарды ары чоюп, бери чоюп эле талкуулап, анан шайлоолорду өткөрө бербеш керек. Муну коомчулук талап кылып атат, муну учур талап кылып атат. Ошондуктан сөзсүз чечкиндүү түрдө ушул шайлоо мыйзамдарын өзгөртүүгө барыш керек. Борбордук шайлоо комиссиясы кече күнү дагы жаңы каттоого тургандарга шайлоо укугу берилбесин жарыялады. Бирок ал дагы бир жол менен аныкталат. Качан гана укук коргоо органдары анын мыйзамсыз экенин аныктаганда гана. Ал үчүн акыркы мөөнөт 28 мартка чейин белгиленген. Андан соң тизме жабылат. Ош шаарында шайлоочулардын саны 576га көбөйгөн. Акыркы айда каттоосун өзгөрткөн 30 000 адам шайлоого катышуусу күмөн. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7 канал, Ош шаары.